Кечтей ар таңда боздоп сайрап, армандуу сезимди козгоп сайрап, бир булбул булугуп келет күндө. Биз жүрчү алма бакты болжоп сайрап, ал бактан адашып көгүм калган, аршактан алмадай сүйүм калган. Ал сүйүм булбулга айланганбы, ашыгын издеген үрүл таңдан. Булбулум, булбулум ай, булуккан кургурум ай, бул кечте үнүң баспай булуктуң, неге мынчай, булбулум, булбулум ай? Жаншайсың, жаш булбул, токтобогон, жашоодо жан жок эй боздобогон. Жашыймын көп эстеп ал күндөрдү, жаштыгым жаштыкаң эй окшобогон. Сайрашың өткөндү эске салып, санар каймал күндөр четте калып, уулуккан булбулдай сени жоктойм, буйруксуз сүйүмдү эстеп алып. Ой, булбулум, булбулум, булбулум ай, булуккан кургурум ай, бул кечте үнүң баспай булуктуң, неге мынчай, булбулум, булбулум ай? Ар кечте, ар таңда боздоп сайрап, азгырып сезимди козгоп сайрап, бир булбул булугуп келет күндө. Биз жүрчү алма бакты болжоп сайрап, ал бактан адашып көгүм калган, аршактан алмадай сүйүм калган. Ал сүйүм булбулга айланганбы, ашыгын издеген үрүл таңдан. Эй, ой, булбулум, булбулум ай, булуккан кургурум ай, бул кечте үнүң баспай булуктуң, неге мынчай, булбулум, булбулум ай? Булбулум, булбулум ай, булуккан кургурум ай, бул таңда үнүң баспай булуктуң, неге мынчай, булбулум, булбулум ай? Булбулум, булуккан. Издесем көлдүн кууларын, эстеймин сени мунарым. Ал күндүн тагын өчпөгөн, ал күндүн тагын өчпөгөн ай, азыр да ойлоп турамын, азыр да элең эстеп турамын. Көңүлүм сүйгөн ынагым, көл жээги турган турагың көрүнүп калып кокустан, көрүнүп калып капыстан ай, көйгөй салдың мунарыма, көйгөйгө эле салдың мунарым. 16 жашта курагым, ойлоно берип курадым. Оймоктой бала чагымда, оймоктой бала кезимде ай, ок атып койдуң мунарыма, ок атып койдуң мунарым. Көл дагы турган мелтиреп, көңүлгө көп ой энчилеп, жал жалым калдың узатып, жал жалым калдың суранып ай, жайында кайра келчи деп ай, жайында эле кайра келчи деп. Албырып оттой жанамын, айтканда кантип таанамын? Жаңылбайм айткан сөзүмдөн, жаңылбайм айткан сөзүмдөн ай, жайында ай сага барамын ай, жайында эле кайра барамын. Кыргыздын сүйгөн көлү бар, кызыксаң барып көрүп ал. Арманың болсо ичиңде, арманың болсо жашырган ай, айттырбай барын төгүп алай, айттырбай барын төгүп ал. Кыргыздын Ай, Ысык Көлү бар. Курманбек баатыр жарадар болуп, алсырап жаткан жеринен башталат. Алсырап жатты бир кары, күн кирди, күн батып, жылдыз толу эл жатып, эмне даң иштер болгонун ошондо билдиң эс алып. Жаш күлүгү кой көрдүң, жанында турат баш салып, көкүрөктө сыр найза, көдөндө турат капталып. Жыгылганын эстеди жылдыз толгон маалында, көзүн ачып караса, кой көрөң турат жанында. Аттанар жакты үзөңгү артылып калган жалында, сагалдырык салындуу жүгөнүп турат башында. Байлап койгон эмедей басып оттоп кете албай, окуранат жаныбар, оозу чөпкө жете албай. Ай, кой күрөң, кантейин, сен да кылдың жаштыкты, аттын бары турат деп ан ойдошунмастыкпы? Кана деле кайра кетирбеу калмактана болгон кастыкты, кана делең эрдик баатырдыгы кан жөткүрүп жаттыкпы? Аттаймын деп кошаңдан айып кылдың кой күрөң, алдырып болдун намысты, майып кылдың кой күрөң. Теке жумарт эл турду, тегиз мүчө кең сору, теңдик бербей кууганда тебелеттик көп жону. Коктусу терең кошаңдан коёндой ыргып өтчү эле, кадырдаң эми билинди, качканды кууп жетчү эле. Темселебен талаада же телмирип өлчү мен белем, тең келчүң экем душманга, тел тордуң атым сен менен. Өзүнүн кубат күч кетип, өлгөнү турат мүрт кетип, ооруган жерин кармалап, огу жандан үмтетип, кара жолдан узак белем деп, караныба улам мелдеңдеп, казылган кийин жыраңдан кармалап өтө чебердеп. Жатындашың болбосо жагынышың бекер кеп, жалгыз жолугу барам деп камынышың бекер кеп. Же башымды жөнөр балам жок, бакырып ыйлар агам жок, ой байкушан өтүп кетер деп ыйлап жатат эр жалгыз, опасыз дүйнө бекер деп. Ала кетаң ата барам деп, балам айса көнбөдүм, элсиз калдым талаада, ээрчитип неге келбедим? Өзүм жалгыз барам деп, уш экен да көргөнүм. Ала келсем баламды, болбойт эле кашымда, арылтпайт эле көзүмдүн аккан кандуу жашымды. Өксүп ыйлап аталып, жөнөбөйт беле башымды, улабайт беле көнүмдү, сурабайт беле жөнүмдү. Итке кушка жыттатпай, кыяматта сыздатпай, жашырбайт беле сөгүмдү. Каркылдап учкан карга жок, кантейин менден арга жок, ай талаада каламдың, ага тууган элде жок. Жата бербей талаада, жашынсам далда панага, жан баштап жылар бекемин, жан ала кылбай нетемин, кара жолдун боюнда кан эткенде жетемин. Жол боюна жыгылсам, жолочулаган жан келер, жайдын ыраң отуна жайылып чыккан малгерлер, жарадарат болгон шордуга жарты да болсо нан берер. Өткөн кеткен көрөргө, өлүп кетсем көмөргө, кербендер өтөр чоң жолдон, кездеме жүктөп төлөргө. Кетпейин бекер таланып, кеч калба бөрү чөлөргө. Өлө тала жылайын, өлбөстүн камын кылайын, Кайрат кылып чыдайын, кандай арга кылайын? Кан жөткүрүп коерду каламда жазса кудайым. Көтөрүлөр бекем деп көкүрөгүн ыргады, козголушка күч келбей колу бутун чырмады. Оштан осугуп чылып, коркурап калатын тыгып, араң барат Курманбек, алаканан көчүк жыртылып, жүрөгүнө мыкчы ыйынып, 100 албанга сыйынып, төрөгөн койдой чиленип, буту сунуп жиберип, алакан менен жаянып, көчүгүмө менен жаялып, жылып барат Курманбек, экинен дем алып, тынып барат Курманбек, ошого да шүкүрлүгү кылып барат Курманбек. Капталдын коюп жамбаштап, каруусуз кетип алдастап, жан кыйналып, тер басып, жаяланбай далбастап, караган агып сызылып, кансырап, өңү бузулуп, бир чымындай курган жан чыга бербей кысылып, керге да келсе жыгылат, кемерге келсе тыгылат, өгөлгөн кырдың ак болот, өйкө ооруп ныгырат, ажалда мурдаң өлдүм деп айтала да чыңырат. Караңгылык элсизде мунун кайгырганын ким угат? Кеңеширээк жер келсе, эт бетинен куланып, эс акылын жыя албай, эки бет кетет кубарып, жаялганча жамбаштап, жатып калат суналып, ааламды күңүрт боз чалып, айлектей көзү тунарып, коштан осугуп чылып, коркураба калатын тыгып, аргасыз чорду жол алат, алтыны көздөй ынтыгып, акырындап жол алып, аста секин жан багып, алды артын сыйпалдап, аңбекен деп кол салып, кара жолаң узак белем деп, каранып коет элеңдеп, казылган ийин жыраңдан кармалап өтөт чебердеп. Таң сүзүлүп атарда, тараза жылдыз батарда, жол боюна жетсем деп, жолго чыккан жатарда, эски арыктын жүлгөсүн бойлоп келет Курманбек, элки да көргөн мергендей сойлоп келет Курманбек, эсен аман калышты ойлоп келет Курманбек, капталдап жылып баратып, калат деп эми таң атып, кемерче жарга туш болду, келатып жолдон адашып, капталда кемерче жарга кандай болот эмарга, кулачтап өтөм дедиби, Курманбек куланып кетти чоң аңга. Калган таң атып, ай кездештик жолдо баратып, эй керме каш сулуу беш көкүл кыялымда жаратып. Өтсө экен ау дегем өмүрүм, алдау өзүңө өзүң, жанашып. Кыргыйдай акин кынча бел, ойласам ай. Ичимсе элей, арамзанын белинде андаңа шуулап жайлайт биздин эли. Азаптаңа салып кыйнабай, ылдаңардагы макин өзүң бил. Эй, кызыл ат минсем оттобой, ай кыяга да буту токтобойт. Эй, кыргыздаңа сулуу кыздар көп, бирок кылыгы саган окшобойт, ой, окшобойт, ай, кой окшобойт, жок окшобойт. Эй, кара кера минсем оттобой, ай, капталга да буту токтобойт. Эй, калкымдаңа сулуу кыздар көп, акинтай кантейин саган окшобойт. Калкымдаңа сулуу кыздар көп, бирок кареги саган окшобойт, ой, окшобойт, ай, кой окшобойт, ой, жок окшобойт. Гүл болуп өбүлбөдүм, күн болуп төгүлбөдүм, күн чубакчыга келип күн болуп көрүнгөнүм өтө элек, өтө элек кайран жашым, өкүнтөт, өкүнтөт арман жашым. Бактылуу, бактылуу болсоң экен, бактысыз, бактысыз армандашым, армандашым, арман, эй, армандашым. Колубуз кармашпады, жолубуз жалгашпады, жолумду таппай келем, чорубуз айкашканы өтө элек, өтө элек кайран жашым. Өкүнтөт, өкүнтөт арман жашың. Бактылуу, бактылуу болсоң экен, бактысыз, бактысыз армандашым, армандашым, арман, эй, армандашым. Төгөйүң сайрандашым, күнөшүң майрамдашым, артында бактым элең, азыркы армандашым. Өтө элек, өтө элек кайран жашым, өкүнтөт, өкүнтөт арман жашым. Бактылуу, бактылуу болсоң экен, бактысыз, бактысыз, эй, армандашым, армандашым, арман, эй, армандашым. Өтө элек, өтө элек кайран жашым, өкүнтөт, өкүнтөт арман жашым. Бактылуу, бактылуу болсоң экен, бактысыз, бактысыз армандашым, армандашым, арман, эй, армандашым, арман, арман, армандашым. Медербек Акимкожоев атабыздын «Какшаал элестери» чыгармасынын экинчи бөлүмүн аткарып берейин. Ашуулардың аша албай айгыраткан аң атан, өтө калган ташыркап чайлап баса албай, сүттү сүрөк эбей калган. Канатың аттан ажырап, тирүүнүн көбү жөө калган. Алай дүлөй боронду тайгактардан жол чалган. Жаза басып муз жарын, ой, ошо күбүрдө калган дөп албан. Өткөрбөй чектен Кытайдын черүүсү гана тоскон, эй. Балдырап найларын төмөн караткан, ийнинде мылтык салбырап, куралдан коркуп калган эл боюнда жок ой алгубат. Түшүнбөй тили сөзүнөн эс болушкан, жалдырап. Жаңдашуу менен зордукаң, ой, алар берилген күлүк, ой, аргымак. Кыз келиндер салынган күмүштөн сөйкө билерик, күбөктүң ач көз черүүдөр кызыга гана кармаба имерип. Куру тартма шолпунун байлоосун кыйып жиберип, намерке масың өтүктү тартышып гана суурубой чиренип, калтырбай баарын тоношкона, ошо каптарга гана олжоң тирелип. Булгары тердик зымпоо чер оймолоп кыял салынган, көмөлдүрүк куюшкан, жүгөндөр күмүш ой чабылган. Зергердин баалап эмгегин атка же бегиң алынган, черүүлөр тоноп нечендер ырайым кыл деп зарылган. Мажбурлап тартып алышкан, сөөлөттү гана бектери табылган. Тонолуп өтүп белдерден киргенде гана какшады. Жерине салам берең арманын айтышып бурдушу элине. Отурсак дешип пааналап айылдын жакын ченине, сурашканда кандаштар журт беришкене элиме. Сүрдүккөн кийин келгендер, эй, ошол какшалдын сыйбай, эй, ой, ченине. Жомоктоп айтчы карыдар какшалга гана барган, эй. Күндөрүн кабылып ачарчылыкка телмирип зардап жүргөнүн, сатуугаң асыл буюмун базарларга киргенин, бирине бириң эстетип өздөрү көрүп билгенин. Баламын андан уккамын, ой, ошо калтырбай сөздүн бир жерин. Кызыга карайм какшалдым мен синген гана бийга. Толорун коруму койдой жайнаган суу бузган терең колорун, дайрасын түрткөн тумшугу борчукту караң зоолорун. Эстедим уккандарымдын үркүндөң элим болгонун, элестер көзгө тартылып, эй, анан чабыттап чыктың, эй, ой, ойлорум. Уккамын көрдүм какшалдың үрккөн эл тентип баскан жер, кадамы сайын азаптан салалап гана жашың ой аккан жер. Жаңгал калабылымда жарына казан эң аскан жер, алты канат күрегин отун кылып жаккан жер, үңкүрлүү зоону пааналап жазданып гана ташын жаткан жер. Союп сатып түгөтүп ажырап жандык малынан, жер үшөө өлүп жылкылар үчтөн бир калган санынан. Ачарчылык алкымдап жан багуунун айынан, туштуурдук килем шырдагы кымбаттын асыл жанынан. Бир табак ой унга талканган, ай, ошоң алмашкан кол жууп, эй, ой, барынан. Кучагым кенен, жүрөгүм. Жүрөгүм тушта, жүрөгүң менен меники болуп сезилчү денең. Кездешкис болуп узадык эле, мен өпкөн бойдон ай, сен өпкөн бойдон кездешпейт азыр бир ошол дене. Мен өткөн жолдон, сен өткөн жолдон. Саргайган күздө сана жок жүздө, телегей тегиз шуруңдай тизме, түбөлүк болуп сезилчү бизге. Телмирип тиктей тетиги жаным, сен сүйгөн айды, мен сүйгөн айды, сезимтал элең, сезерсиң дайым. Сен тарткан кайгы, мен тарткан кайгы. Телмирип тиктейм тетиги жаным, сен сүйгөн айдың ай, мен сүйгөн айды, сезимтал элең, сезерсиң дайым. Сен тарткан кайгы, ал мен тарткан кайгы. Сезимтал элең, сезерсиң жаным. Сен тарткан кайгы, ал мен тарткан кайгы. Арайдын балгадыйша, есилдей өрлөй өскөн ашыркын талгадыйша, вай. Серүгө 80 кызды койсо дагы, ишинде карабасын ашыркын хангадыйша, вай. Айша, Балгадыйша. Буралган белиң назик, аширкин талгадыйша. Бир эмес, эки жеңең келип отур, уруксат бизден сизге, аширкин баргадыйша. Жаным ау, Балгадыйша, Балгадыйша. Күйөөң 85те, аширкин шалгадыйша. Булаңдап азау тайдай жүрген басың, болдуң ау кандай жангай, аширкин жаргадыйша. Басынан жылланыдынын куллаганы, көкөдөң куллагердин, аширкин сыллаганым. Кетти деп Балгадыйша эстегенде, кушактап коз жаздыкты, аширкин жыллаганын. Кетти деп Балгадыйша эстегенде, кушактап куз жаздыктай, ай, жыллаганын. Жаным ау, Балгадыйша, боларсың биздин сөзгөй, бир күнү заргадыйша. Кыркалай тарткан тодордон кылайып кана таңдаң, күн чыгып кызарып кана кечте күн батат. Далайды көргөн ала тоо дабышын бербей тим жатат. Кысыдып батпай кеткенде кызыл тил гана кантип тим жатат. Бир сыры гана мындан бар чыдап, Бийиктен гана мөңгү жалтырап, таштардын тамган жашындай тарыхы гана элдин айтылат. Буйдалбай чап деп жаштардын бууданын гана да мезгил камчылап, эт жүрөк тилген эрк бербей, эзилип канаң ичтен жанчылат. Айтарың болсоң, айткын деп алдыма гана суроо тартылат. Артың жар туман, тушуңдан алдастап турган учурда, калкым, акындын сөзү барчыга. Бир жагын карап ойлонсок, калкым, азаттык алдык, жетилдик, а бир жагын карап толгонсок, адаштык гана, тоздук, кетилдик. Биринде сойлоп боортоктоп, биринде бийик секирдик. Басындык кээде жалтактап, баш бербей гана кээден эсирдик, эй. Каадалуу болдук кай бирде, калбырдай гана болуп тешилдик. Бирде короздай коомго кыйкырып, бирде колтукка кирип бекиндик. Антсе да бийлик жылайлап, ан сайын тунбайт ылайлап, чиркин, абийирди кайда кетирдик? Табият гана турат кең турат, таштары гана алтын жер турат. Тайгакта тамтуң баса албай, тагдыры гана таталоо эл турат. Азыр партия сайын мыктылар, тим эле папкесин чаап чыкчулар көрүнбөй, бирок 5 жыл чаң ошо көйгөйүн гана элдин укчулар. Ал эми саясат деген сахнада саналуу гана мурда ойнодук. Демөөрчүлөрү чет элден, дегени сөзүм мекенден, дегеле гана тынбай тооздору. Башкы ролдорго жабышып, башкага берең койбоду. Алар өздөрүн сүйүп калышкан, өмүрү гана тайган намыстан. Калкым, өзгөнү качан ойлодуң? Керексиз кезде тебишип, керектүү гана кезде келишип, чогулган гана беттер чыгышты. Өткөрүп койгон немедей өктөм сүйлөп, эл журтка догурган беттер чыгышты. Электрдин эңшерип, кайраң эл жегенге теңшерик, тогурган гана беттер чыгышты. Эки жакка каргыган, элдүрбөсө дарбыган, кээ бир адашкан беттер чыгышты. Акталбай туруп өкүмү, арчылбай туруп көчүгү, бараткан гана беттер чыгышты. Канга жуулуп кызарбай, арга жуулуп агарбай, жадаткан гана беттер чыгышты. Жаркысын гана десең, келечек, калкым, жаштардын шагы сынбасын, жакшырсын десең, өлкөбүз жаштардын демин суубасын. Эскилер деле билгендир, экинчи ирет жаш болуп эмиң эл үчүн тике турбасын. Жана биз эл аралап жүрөбүз, эл менен кошо күлөбүз, эл кой күйсө кошоңо күйөбүз. Эл ичин тегиз аралап, эчен кептиң о билебиз. Убада менен тойгузуп, жел сөзү менен алдаган жалганчы дешет чоңдорду. Абийирин манса алмашкан, ак эмес тили чаң баскан алдамчы гана дешет чоңдордой. Кулкуну кузгун окшогон, куйругун булгап боктогон кургурлар дешет о чоңдорду. Биздерге күйбөйт бири деп, биринин башын бири жеп, бир кудайдын өзү эле койчуң ургурдара дешет чоңдордун. Калк ишенип шайлашкан, катырабыз баарын деп, калп сөздөр менен жайлашкан. Каалаганына жеткенде кайра кара көзүм май баскан бетсиздер гана дешет чоңдорду. Эл ишенип шайлашкан, эптүү сөз менен жайлашкан, эңсегенине жеткенде эки көзүм май баскан эссиздер гана дешет чоңдорду. Мугалим менен медиктин он алганым бир аймап, ормоюп кымбат жибайдап, оңбогур гана дешет чоңдорду. Сайраган менен тилдери сапатсыз иши билгене койчу болбогур дешет чоңдорду. Эми келишсе кайраң алдыга бергенин сөзсүз алабыз, шайлоого барсак барабыз, барбасак үйдө калабыз, азыр эрктүү болуп калдык дейт. Мурдагыдай алданбай, мушташ чыгып жаатташып, мурду башы кандалбай, эстүү болуп калдык дейт. Кимиси келсе сүйлөшүп, кичине жерден үндөшүп, эптүү гана болуп калдык дейт. Мен көндүрөм баарын деп, жашы менен карын деп, ушинтип кептүү болуп калдык дейт. Бирок ой дүйнөбүз ушинтип кайда кетип баратат. Октоос бербей ойт берген жайга кетип баратат. Оң жолго туура түшө албай айла кетип баратат. Ишенгендер суу кагып сайда кетип баратат. Илгериң үмүт кылбасак, иштүктү алга жылбасак, илкип баскан өлкөбүз калкым жарга кетип баратат. Көр түйшүккө малынтып, азыр көрүнгөнгө жалынтып, кокологон алптарга кол кушуртуп багынтып, кенемтеңди кемитип, кенен жериңе тарылтып, көз көрүнө кул кылып, көздөрдүн гана жашын агылтып, бүтүнүңдү бүлүнтүп, бүлөсүн багам дегенде бүт дүйнөгөңө жүгүртүп, колтугубуздун ачылтып, корсулдаган ал өпкө коңшуларга басынтып, карынды гана кимдер ачырды, карызга гана кимдер батырды. Арсыздар арды кеп кылып, акысын элдин жеп тынып, ар намыстың сапырды. Ааламды билген кезинде, эй аттың ай көлдүн эли басындың. Жан жагыбыз күбүлүп, жарга айланып баратат. Тоолорубуз күбүлүп, сайга айланып баратат. Калдалактап замана кайда айланып баратат. Калыс адил бүтүм жок, кара жанды күн түнү карчурган менен күчүң жок. Мазгини чаккан маанисиз маска айландың саясат. Кайраган тили кош ооздай, саналуу беттер бошотпой, эң ошо сазга айланды саясат эй. Тазаны гана тазаң деп айтат, тамыры бузук нени айтат? Жакшыны жакшы деп айтат, жакшырабың өлкөбүз. Бир айтса жаңы муундуну дем айтат. Кемчилик быкшып үйүлдү, келечек канаң эртең нени айтат? 25 жылдан бери карай жыртыгыбыз жамалбай, жырткычтарды табалбай, жыргап жүрсө камалбай деп жыйылган канаң ар бир эл айтат. Бирок катарда кандидаттар бар, катырдык гана баарын деп айтат. Калкыбыз билбейт дешеби кай бирлери, кечеги калбырын гана сүйрөп келе айтат. Ойгырлар гана жатат жатат, оюлбай гана тала түз жатат. Өндүрүш жылбай өлкөдө өзөгүбүздү сыздатат. Минтип кайтканда үмүт, ишеним кайдыгерлик күч алат. Ынтымак кетсе коомдон, ырксыздык отуңо тутанат. Көрүнө бизди тепсе де, жанагы көрө албастык ой ит адат. Ырксыздык менен ошону эй ылайыга эмес арчышка жөн гана ыргытыш керек ушалабы. Эми таңдаган гана жолдон жаңылбай, табасы гана болбой душмандын. Манастын элин кор кылбо, биздин максаты Кыргызстандын. Ар бири аруу милдетте, буйрусаң акташы гана Кыргызстандын. Залкар эл шайыры Коргол Досуевдин дагы бир тамашасын эскерип берейин. Бул мындайча болот. Токтогул районунун азыр Токтогул суу сактагычы турган жерде эски райондун борбору бар эле дейт. Чайкананын жанында базар бар болчу дейт. Базардын жанындагы чайканада дайыма коргол бар эле дейт. Бирөөнүн бирдемеси жоголуп кетсе дагы корголго барчу экен. Ай коке, менин атым жоголду, уюм жоголду, ушуну бир элге жар чакырып ырдап таап берсең деп. Анан элге жар чакырып ырдап таап берчү экен, сүйүнчүсүнүн тең пулун алчу экен. Ошондой күндөрдүн биринде эрте жаз убагы дейт, жер ылай баткак, бир жак бутундагы көлөчүн жоготуп ийиптир. Ал убакта көлөчтү Анжияндан, Намангандан барып алып келип ушундай таңсык буюм эле дейт. Анан базардын оозуна барып алып, кадимкисиндей болуп алып, анча мынча тоюп алып, көлөчү жок бутун көлөчү бар бутуна көрсөтө коюп алып, минтип олтурат экен. Бул коргоол дагы кайдагы шумдукту баштаганы калды деп эл чогулду дейт. Ошондо коргоол акын жоголгон көлөчү минтип элге жар чакырып ырдап атат дейт. Күн төбөдөн тоголду, күнү түнү тынбаган күлүгүм көлөш жоголду. Эң ай төбөдөн тоголду, Анжияндан ап келген аягыма чак келген алтынчы көлөш жоголду. Эң араң туруп берделе, аны бир Анжияндын зайыбы, ары бери көп басып, бар элең апкытындан айыбы. Назданып атып берделе, Аны бир намангендиктин айыбы, нары бери көп басып, наалаты өзүндө болчуң айыбы. Эң алып келген көлөчүм анын 60 сом эй баасы. 6 күнү кийилбей, минтип апасыз калдым асы. Жеткирип келген көлөчүм анын 70 сом ой баасы. 7 күнү кийилбей, минтип жесир калдым асы. Көрүп байкап калганың, көзүңдүн кырын салганың, көлөчтүн бири жоголду, Корголго келип бергиле, кокустан таап алганың деп жар чакырып ырдап атса, элдин арасынан бир жакшынакай мантайган келин чыгып, бир көлөчтүн түгөйүн көтөрүп келатат дейт. Ата, жер ылай, эрте жаз мезгили, бир баткакка тыгылып калган жеринен таап алдым. Ушу көлөч сиздики эмес беле десе, өзү тургай, көзү балам, ушу көлөч меники деп, баягы көлөчтү алып келип берген келинди байкап караса, кош бойлуу экен. Анан келинге бата берип ырдап атат дейт. Бара келдиң ой, келиним, байкадым, бар окшойт го желиниң. Балпайган уул төрөп ал, бар кезде күчү белиңин, омийин деп бата берди дейт. Эми баягы жаш келин уялып, кандай уяты жок чал эле деп, көлөчтү алдына ыргытып ийип, элди аралап качып кетти дейт. Анда Коргол жоголгон көлөчүн жерге коюп алып, ушунун баарын сен кылбаганда ким кылды деп, көлөчүн урушуп ырдап атат дейт. Арба курган сен, көлөч, адашып кайда жүрөсүң? Азгырганы жүрсүңбүң, алда кимдин бүлөсүн десе, эл кыраан каткы күлкү болуп калды дейт. Атабыз баягы карыса дагы шамдагай жеңил киши эле дейт. Эшекке үзөңгүсүн теппей деле секирип минип алып, ошондо бир 70ке барып калган учуру дейт. Анда да жөн кетпей, эшегинин басыгы менен комузга кол ойнотуп, минтип ырдап кеткен деп айтышчу. Кыдыңда, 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 кыдыңдаң, эшегим, кырашып, кырашып, кырашып кетемин, балама чакама жетемин деп, ошондон ары кеткен дейт. Бул ошондон калган кептер дейт. Аскары болсо чап болот, ак кагазда кат болот. Алысын жолдун билгизбей, адамга канат ат болот. Акылы жок боз балаң атасына кас болот. Жаман адам үрпөңдөп, жан жагына тап болот. Сыпат уган болсо да, сыйлашпаса жат болот. Кара жер бети көгөрүп, кары кетип жаз болот. Калдайып туруп караны камгактан акыл аз болот. Салмагы жок жаш жигит сары карт басып таз болот. Өңгөктө өрдө жүрсө даң, өзүнүн өзү кас болот. Айылган үйгө батпасаң, андайдын бою пас болот. Кылгырып көзү турса да, кыз сүйбөгөн боз бала дегене кыядында демас болот. Кеп айтпагын жаманга, кеңешпегин наданга, кези жок жерден кекерлеп кесири тиет эй адамга. Дүркүн, дүркүн, дүркүндө дүнүйөң өтөт бир күндөн. 6 күн атам болгуча, бир күн буура болуп зиркилде. Өмүр жашоо бардыгы келбейт экен бир күнгө. Чын акылың жетишсе, чыныңды бурба күкүмгө. Бул жашоонун чоң жолу сала берет түркүмгө. Оргу баргы сүйлөбөң, очокту бекер үйлөбө. Өнөрүм арткан экен деп, өзүңдү бекер күйлөбө. Колуңдан өнөр жок туруп, кушту тозуп үндөбө. Түбү адамзатың ар түрдүү бата берет күнөөгө. Айдай болгон сулуунун аныксыны сүбөдө, ашык болуп кетпейсиң аксымдык кылып жүргөндө. Күчү тоону бузса да, күлүктүн башы жүгөндү. Жазыксыз болот эр жигит жардамы жокто жүргөндө. Жыртык жер бүтөт күнүмдүк жамаачылап бүргөндө, жаркылдай түшөр кабагың жүрөктүн муңу сүргөндө. Күчүң кимге жетмекчи күйүттүү болуп жүргөндө? Жигиттин дарты сүйгөндө, жаранын дарты күйгөндө. Ичинде кандай сыры бар, ишене бербе да күлгөнгө. Көмүрдөй өңү болсо да, көңүлүң ачык билгенге. Шакта булбул сайрасаң, ойлой бербең акын деп. Адамзат пендеден чыга берет ар кыл кеп. Ай жарык күндөй жубайын айтат экен жаркын деп, андай алы кубанат эримден алган баркын деп. Азамат эр ойлонот ар убакта калкын деп. Темгили бар жер бети жазда сонун келбети, кырман толу кызылдан дыйкандардын берметиң. Айдарына мал керек, ашарына дан керек. Асман кенен болсо таң, анын баарын жер берет. Акылы жок наданга ачкалыкты жел берет. Күпшүңдөгөн мүнүшкөр шумкарына до жем берет. Ошолордой бир мисал ырга коңуз дем берет. Өнөрлүү болсо кем болбойт, өксүгөн турмуш эдем болбойт. Колкону дарт чалганда көңүлсүз пикир дем болбойт. Өрүшсүз малың мал болбойт, өрүшү болбой бел болбойт. Кыяны болбой сел болбойт, башынан салтың эмеспи, баатыры болбой дөң эл болбойт. Күрөштө бышып жетилбей, күжүрмөн адам эр болбойт. Чилденин көркү саратан, жадабайт куштар канаттан. Кутулаң албайт акылсыз, кутурмаң ооруң адаттан. Жыбыраган жандууну жер бетине тараткан, жерде туулуп, жерде өлүп, жердин бетин караткан, айбан түгүл адамды топурактан жараткан. Ак майы турсаң илинип, ашкана көркү баканда, касиет ошол эмеспи, карынын көркү сакалда. Ак жуубаруу кийинсек, тазалык көркү жакаңда. Айдаганың канча эчкиң алыңды билип таканда. Тайраңдап ээрчип жүргөндө тайлактын көркүң атанда. Сен делип алыс кетпегин, сенин да көркүң атаңды. Басыгы болот жоргонун, бакшысы болот молдонун, көңкү журтту кыдырып көргөнүм жок оңгонун. Уламадан иликтеп укканым жок тойгонун, кыярып күзөткөндө көрөсүң гүлдүн соолгонун. Адам баамдап түшүнөт ай төбөдө толгонун, улгайган сайын билесиң жигиттик мезгил огонун. Күбүлбөс оор деп билгин күлгүнчөк жаштын солгонун. Ырчы болсоң, азаматтык билип комуз толгогун, жоголду деп биле бер жоргонун жорток болгонун. Чаңы болбой жол болбойт, чаңгыты болбой шор болбойт. Албан түркүн жорго бар, алына карай жорголойт. Акмак адам байыса кемибейм деп ойдолойт. Акылсыздын белгисин арка жагын ойлобойт. Шибери болбой төр болбойт, ашуусу болбой өр болбойт. Күн куйкалап жонуңдой, ошо куму болбой чөл болбойт. Жер бетинде тирилик жайнай берет тирилип, алда кайда созулат аккан дайраң ийрилип. Адамзаттын өмүрүң ага берет киринип, дат жукпас сарың алтынга таасириң болсун баркыңда. Кезегиң бардаң, эр жигит, күмүш өңдүү жаркылда, аргымак аттай арышта, чиркин атагыңа калсын артыңды. Тоолордун көркү булакта, мезгилдин шартың убакта. Калкына жаман көрүнүп, касиет болбос суракта, кулпуруп турса жондору кулундун көркү желеде. Кызытып дендиң илеби, кыз бала көркү денеде. Келжиреп турсаң ич кайнайт, келесо көркү жемеде. Өйдөлөнгөн адамга өз боюңду теңебе, узун жолдор уламыш улагандар бир калыс. Түн айланып таң атса, түркүн кабар угабыз. Кызып айтчу кептер бар, кызыга турган доң элдер бар. Кыялың жаксаң элиңе кымбат болчу жерлер бар. Оңолчу жигит тойдо бар, оюн күлкү тойдо бар. Омуроолу балбандын опсуз күчү бойдо бар. Жыталышкан жакынын дирек кылат турбайбы. Жүрөгүңдү жаман сөз алек кылат турбайбы. Ала тоодон ташыган мүрөк болот турбайбы. Көлдүн көркүн чыгарган, эй, ошо жүрөк болот турбайбы. Тентиген элди жыйнадың, темирден гана найзаң ыргадың, телбирген жетим жесирди тегизге бөлөп сыйладың. Теңирим о, Манас, сени мен термелеп гана жүрүп ырдадым. Кул болгон гана элдиң жыйнадың, куш канаты найзаң ыргадың, куураган жетим жесирди кутуртуп канча сыйладың. Куну жогу, Манас, сени мен кубалап гана жүрүп ырдадым. Кыргызды гана белгең ай туу кылдың, кымызды чылап уу кылдың, кысталак Манас кээ Кытайга чейин чуу кылдың. Кыйшайтпай о, бирок сөзүңдү мен кылымга гана жетер дуу кылдым. Санатты гана кылсаң, эй, сен кылдың, сайышкан ой жоңо тең кылдың, сай сайлап жүргөн кыргыздын санасын басып эл кылдың. Сан болсоң ой сансыз болгон деп санаттын гана баарын мен кылдым. Урушту гана кылсаң, эй, сен кылдың, ушташканы жого тең кылдың, урудан жыйнап уютуп улуган журттуң эл кылдың. Ук болсоң ой устун болгон деп укмуштун гана баарын, эй, эй, мен кылдым. Көзгө жаш айланабы, колуңду кое бербей, кош дедим кайра дагы, кайра дагы. Толгонуп шашылбадым, токто деп чакырбадым, топташтай чачылганмын, сен мени жоготтуңбу, толгонуп шашылбадым, токто деп чакырбадым, топчудай чачылганмын, сен мени жоготтуңбу. Таппадым намыс барын, акырын алыстадым, капарга алганың жок кабыргам кайышканым, кайышканым. Кайгырып шашылбадым, кайтчы деп чакырбадым, мончоктой чачылганмын. Сен мени жоготтуңбу, кайгырып шашылбадым, кайткын деп чакырбадым, шурудай чачылганмын. Сен мени жоготтуңбу? Күймөлөп басып барам, күн менен батып барам, күн чыгат кайра кайра, мен чыкпайм, жашып барам, жашып барам. Күймөлөп шашылбадым, күтчү деп чакырбадым, мончоктой чачылганмын. Сен мени жоготтуңбу, толгонуп толгонуп шашылбадым, ай, токто деп чакырбадың, топчудай чачылганмын. Сен мени жоготтуңбу? Ой, ой, ой. Күймөлүп басып барам, күн менен батып барам, күн чыгат кайра кайра, мен чыкпайм, жашып барам. Толгонуп шашылбадым, токто деп чакырбадың, топташтай чачылганмын. Сен мени жоготтуңбу? Ашыкмын сиздей периге, айта албайм сырым демеген адамды мынча кыйнабай, айттырбай билсең эмне. Кызыгам сиздей периге, кыйын адам чындап демиге, кишини мынча чуркатпай, деги кыйнабай билсең эмне. Ай жүздү бетиң нур чалып, Азилиңдин ойлосом, айлымдан жатпайм тынч алып. Алтыным чачкан жарыктан айданам көрккө курчалып. Күн жүздүү бетиң нур чалып, күлгөнүңдүн ойлосом да, күнүгө жатпайм тынч алып. Сүйүүнүн иши курусун, деги кыйноону тарттым мынчалык. Аргымак аттын басыгы, Аксыдан чыккан көк судуң, айтамак кыздын асылы. Ар дайым көксөп жетпеген акындын кайсы жазыгы? Күлүк бир аттын басыгы, күйүмдү көркөм көк судуда, күн тамак кыздын асылы. Өксөп бир сага жетпеген, айтчың, өтөнүн кайсой жазыгы? Бетегелүү белдейим, белги берип чакырсаң, белгиңе кантип келбейин? Жайлоодо белес кырдайым, жаштардан чыккан көк сулуу жамалың айтып ырдайын. Жарашкан периң экенсиң да, жаңсабай карап турбайын. Көбүргөндү белдейим, көңүлүң менен чакырсаң да, ошо көрүүгө да кантип келбейин? Ой, жай саратан ысык деп кырга кондуң, көк сулуу, жашың 15 тол электе, ырга бир кондуң, көк сулуу. Кыш чилдеде суук деп, түзгө кондуң, көк сулуу, жашың 15те тол электе, көзгө бир толдуң, көк сулуу. Анан кара кырылдый кыркырап коюң түштү, көк сулуу. Кайгыны салып башыма, тоюң бир түштү, көк сулуу. Какшантып өтөң акынды, коруң бир түштү, көк сулуу. Кызыл кырылдый кыркырап коюң бир түштү, көк сулуу. Кыйноону салып башыма да, тоюң бир түштү, көк сулуу. Кыйналтып өтөң акынды, олдо коруң бир түштөй, көк сулуу. Жайлоонун башың ойрума, жамалың түштүң эй оюма. Жактырып өзүм чалындым жашылдан жайган торуңа. Жаштыктын иши жай бербейт жалынан бирге болууга. Кыштоонун башың ойрума, кылыгың түштүң оюма. Кызыгып өзүм чалындым да кызылдана жайган торуңа. Кызыктын иши жай бербейт, олдо кызыгама бирге болууга. Ыргадып үйдөн чыкпайсың, кыш кутуна берилип жеңирдаган ырым укпайсың. Кылгырып үйдөн чыкпайсың, кызыктын иши курусун, олдо кыйкырсам үнүм оң укпайсың. Алты бир гана так өргө кериштеси көк сулуң, 62 сулуунун сен периштеси, көк сулуу. Арманда калдым аттың деп кейиштесиң, көк сулуу. Жети бир гана тоңа көргө кериштеси до, көк сулуу. 72 сулуунун да периштеси до, көк сулуу. Жетпей бир калдым аттың деп, олдо кейиштесиң го, көк сулуу. Ай. Аты чоңойдон шашпайын, Аксыдан чыккан даткайын, ак калпак кыргыз элинин мен акыны бодом даптайын. Атагын калкка чыгарып, азыртан негең айтпайын, кыйыткан ойдон да шашпайын, сен кыргыздан чыккан даттайын. Күлпөттү кыргыз элинин мен күкүгү да болом даптайын. Эй, күлпөтүң элге чыгарып, ол да күйгөндөн анегең айтпайын. Ажарың жанды суусаткан, атайын келдим узактан, айперим туура түшүнүп, акылың менен узатсаң, көркөмүң жанды суусаткан, көргөнү келдим узактан, күнперим туура түшүнүп, көңүлүңа менен узатсаң. Аксынын тоосу бийик жер, антташкан жерге билип кел, антташкан жерге келбесең, акының өтө күйүткөр. Аксыдан чыккан перизат, мен ар дайым болдум үмүткөр. Бозбунун тоосу бийик жер, болжошкон жерге билип кел, бозбудан чыккан перизат, сага боздоп бир болдум үмүткөр. Болжошкон жерге келбесең, ол да боздойт го да жарың күйүткөр. Жолуккан күнүң салтанат, жуудураган жүзүңдөн жогортон күн ай жалтанат. Жолукпай калсак көк сулуу жоругуң эстеп жаштамат, көрүшкөн күнүм салтанат, көркөмүңдү көксөтүп да көмөкөйдөн балтамат. Көрүшпөй калсак көк сулуу алда көнөктөп көздөн жаштамат. Кумдан бир коён качырдым, биле албадым көк сулуу, курбулук ишине болот, мен биле албадым көк сулуу. Белден бир коён качырдым, биле албадым көк сулуу. Эмдиги тагдыр не болот да, биле албадым го көк сулуу. Тел тору тандап ат чапсам, теминсем аттан озбоду, теңирим берген бул кайгы, тек жаткан дартым козгоду. Тепкедей кезден бир көскөн теңчилик кыйнайт окшоду, куладан тандап ат чапсам, кубантып аттан озбоду. Кудайым берген бул кайгыда курдаштан кудай кошподу, кубушуп ойноп бир жүргөн бизди курбулук кыйнайт окшоду. Көп эле сага жарашкан көксе деп таккан чыптама, көк көйнөк чөңгел атсаң, көгөрдөк көлдө купкана. Коштогон экен табигат, кош колдоп берип бүт сага, абыдан сага жарашкандан аксе деп таккан чыптамаң, алыстан басып келатсаң, ак үрдөк көлдө купкана. Арнаган экен кудурет, адамда жокто сулуулук, баарын атайдаба берип бүт сага. Белең берметтин, жабыркап көңүлдегидеттин, кароосуз калган. Кайыктай кайыр кош жаным, мен кеттим, мен кеттим. Карап, карабай кайрадан сени самап, күттүм, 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 күттүм. Жал жалым жалгыздыктан жадап бүттүм, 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 бүттүм. Көпөлөк гүлгө коно албай, ай, көңүлүм сыздай тола албай, серпилип жүрөк кыйналды, сендейлер сендей боло албай, бола албай. Карап, карабай кайрадан сени самап, күттүм, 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 күттүм. Жал жалым жалгыздыктан жадап бүттүм, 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 бүттүм. Кош дегим келбейт, кош дегим, козгобо бөлөк жок кебим. Кор болсом жалгыз, айлам жок, кош дешер кишим жок менин, жок менин. Карап, карабай кайрадан сени самап, күттүм, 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 күттүм. Кантейин арга жокта жан биргем, жалгыздыктан жадап бүттүм, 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 бүттүм. Карап, карабай кайрадан сени самап, күттүм, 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 күттүм. Кантейин, кандай кылам, жалгыздык жашоодон да тажап бүттүм, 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 бүттүм. Мен сени күтүп жүрүп күйүп бүттүм, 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 бүттүм. Айтайын гана сөздүн, чындыгын, арман күн азалуу болду бул кылым. Манастан кийин кыргызым мактаныч гана кылчу Чыңгызым. Айтматов Чыңгыз жаркыган ак таңыбыз дечү элек. Айтылып бүтпөс дүйнөдө дастаныбыз эй дечү элек. Ааламдык адабияттын арстаныбыз дечү элек. Ааламда сиздей аз эле, Ала Тоо болуп угулчу атабыздын эй аты эле. Алыскы башкан өлкөдөн ал өзүнчө маселе. Тарыхты билбей кээ бир эл бизди тааныбай калсаң эй эч эле. Кыргыздын дебей кыргызды Чыңгыздын аң элиң эй дечү элең. Ошол атабыздын көрө албай атабыз бар эй дей албай, эңгиреп турбуз кайгыдан, эх, арман эсибизге келе албай. Ак жангыра боздоп төккөндөй ой, арман ак бороон гана улуп өткөндөй ой. Ала Тоонун башынан ак мөңгү гана эрип көчкөндөй, атасы кетти уруктун, айласыз гана дүйнө көнгөндөй. Ааламың калды тоңсоруп, асмандан гана айдой бөлгөндөй. Элибиз эй кыргыз кайгыдан ай, ошоң эр Манас экиң өлгөндөй ой. Ак кайра гана болуп эй актыңыз, ааламды гана киреп өксөрбөй ой. Ордундан ушул шум дүйнө о качан турган өзгөрбөй. Жалгандын улуу мыйзамы жазмышкан аалам көнгөндөй. Көкүрөк түтөп турабыз көктөн бир күндү бөлгөндөй. Кайгыдан эй кыргыз элибиз а, канба кая кайраң өлгөндөй ой. Өмүрдүн жолу бурулуш, өзүңдү гана жүк жоктобой турубуз. Көз өткөнчө жарыктан биз көр тириликтин кулубуз. Айырмаңыз атаке, сиз андайдан гана бийик ой турдуңуз. Акылдын асыл жарыгын адамзатына сундуңуз. Ала Тоонун койнунан атылып чыгып булактай алп деңиздерге эй куйдуңуз. Атланттын ар жагын кайраң Азия көздөй ой бурдуңуз. Алтындан ордо курбастан атаң акылдан аң ордой курдуңуз. Биз жүрбүз аялым балам тууган деп, сиз адамга да кызмат кылдыңыз. Атагың гана кылым эй карыткан, асыл жанаң элең эй даанышман. Өзгөң эл бизден көп сүйүп, сиздин өзүмдүк агылып алышкан. Күн батыштын ар жагы гүл сарың атка жем берип, күнүгө да таптабай багышкан. Жамиланын эй эңсежип, жабыла да сүйүп калышкан. Ак бара менен таш шайнар, аларды да билет алыстан. Кайреми сиздей чыгабы, калкын тургай жеринин ай, ошо карыш кырында журтка тааныткан. Кээ бирөөлөр чикемден арман жок деп ойлошор. Жыргалдар чикем көрбөгөн койчу калган жок деп ойлошор. Акылына жарашаң ар кимдер гана аркыл болжошор. А бирок, чике, ким билет, арманды катып ичиңе алыста ооруп жаттыңбы, Ала Тооң гана кирип түшүңө. Андагы заман шартынан, айдоонуна жүрбөй зарпынан. Элдик баатыр Төрөкул атакең эртелеп кетип ой калкынан. Энеден таалим үйрөнүп, таң эбелек кезден күлөтүп, калкыңдан таалим үйрөнүп, канатың ганаң эрте гүлөнүп, кан күйгөн согуш маалында, каргадай бала чагыңда Уулуяң атам аймактын оңтүстүк гана чыгыш жагында аскерден кара кат келип, апалардын көзүнөн армандуу ганаң ачуу жаш кетип, араба тартып кеткен жер Кара Буура дайрасын какшатып гана бутуң кечкен жер, башына тоодой иш жүктөп, балалыгың өткөн жер. Толгон ай апа зар айтып, томсоруп гана жашын төккөн жер. Шекер жийде чоң капка төрүң эске түшкөндүр. Түндүгүн түрсө кыргыздар түртүшүп турган жылдыздар, арчасың айды желпиген, аркары гана булутой ээрчиген жериң ганаң эске түшкөндүр. Ар качан барып жүрчү элең, артыкча баалап сүйчү элең. Ак куусу сүзүп ойногон адам да болбогон, каркырадай керилген, кандай бейиштедирген арман көлүң эскең эй түшкөндүр. Кабыргасы ката элек арман элиң бир эскең түшкөндүр. Жактырган гана батыш элдери хемунгу эй, маркездик өтө да кегелгейнениң эй. Өзгөчө талант элде көп, бирок сен өзүңчө элең ачтың бейнеңи. Аламга кеткен атагы алптардын арбын катары, ажалга келип токтогон арман алардын дагы эй сапары. Эми алтындан турган дүнүйө тонолгонун ой көргөнүн, акылдан курган дүнүйө тонолгонун ой көрбөдүм. Эл сүйбөгөн бийликтин жоголгонун көргөнмүн, эл сүйлөгөн өнөрдүн жоголгонун ой көрбөдүм. Ошол өнөргө таазим ийгиздиң, ата өлбөстүгүң ой билгиздиң. Таанылып талай элдерди талантың гана менен сүйгүздүң. Батыш менен чыгыштын баары көңүл айтышты. Орусияң өлкөсү, президент, премьер дагы көңүл айтышты. Эй, арман жылдыз өчпөс болсочу, Чыңгыз ганаң өлбөс болсочу, кыранынын өлгөнүн кыргыз көрбөсө ой болсочу. Ааламда нечен эл жоктоп, асманда гана жоктобой жер жоктоп, бардык аалам өлкөнүн башчыларын ой тең жоктоп, элим менен кошулуп Элмирбек гана уулуң мен жоктоп. Бирок Айтматов жашайт өмүрдө, ак жылдыз болуп тагылдың эй, атаң асмандын көкүрөгүндө. Баштады сен кетчү тарап башкабы? Күбүлүп түшүп жалбыракта, күтпөйбү жаз дей баштагы. Эх, мезгил, токто, шашпачың, эргүмдү күбүп какпачы. Таң болуп келген сүйүмдү чиркин талкалап салбай сактачы. Тагдырда бардаң айрыма, таалайсыз кылып кайрыма. Жок кылгым келбейт эч качан, чиркин жомокто менин айрыма. Дабышын укпай жүрөктүн, далайдан бери жүдөпмүн. Кыйлоого салып жанымды, чиркин кыйкырык салып сүрөпмүн. Көргөндө көзүм ачылды, көксөгөн демим басылды. Жодурап турган жамалың, о балкын жомоко менин чакырды. Жан дүйнөм балкып кубанды, жакшы сөз балким угам бой. Жолуңуз башка деп айтып да, жүрөктү кылбаң уранды. Айдасын эй таппай жанымдын, алыска кетсең сагындым. Ызгарын көрүп кусанымдан, ысыгын сездим жалындым. Мейли назары түшсүн жакшынын, нурдансын оу жаркып жаштыгың. Тапшырдым көрүп койгун деп, о балкын таңына да сенин ой аксыным. Сен бирок ичтен чыйралда, сүйүңдү мага ыйгарба. Сооротуп жашат жөн гана, о балкын сен мендей болуп кыйналба. Чок түшкөнүңдү көсөдөм, чочуба баарын көтөрөм. Батынаң албайм эч качан, о чиркин бар болгон үчүн ой көшөгөн. Эй, сен болсоң эркин уларсың, зокадан сайрап турарсың. Башкалар ай такыр түшүнбөс, о балкын боздогон үндүң угарсың. Эң андайлар көптүр айдында, а бирок үндүң айрымда. Обдулса дагы жүрөгүң, ошондо дагы кайрылба. Ай, кандай жан болдум мендеги, ай, Келбеде оңой нерсеби? Кызылтып сенин өзүмдөй чиркин кыйнагым келбейт мен сени. Сага чак бакыт кезиккен сен деген жандың эшиткем. Сен эмес ай, эмиң ар качан. О балкым сүйүмдү жектеймей кечиккен. Сен эмес эмиң ар качан. О балкым сүйүмдү жоктоймей кечиккен.